Казакстандан келген «Ала Тоо» деген театр бар Алматыда. Ошол Ала Тоодо казактын акындары, санатчылары, термечилери баары чогулуп иштешет. Баягы 80-жылдарда Казакстанда айтыш деген өнөрдү телевидениеден биринчи баштап, ошондон бери жүргүзүп келаткан Жүрсүн деген аксакал бар. Ошол баш болуп, баары ошол Ала Тоо театрында. Ошол Ала Тоо театрынын дагы бир кызматкери, акын кызды бүгүн чакырышкан экен. Ал Кутмандын ушул алгачкы кечесин куттуктаганы келди. Сахнада Нурзат Кару, Казакстан, жана Кутман Садыбакасов. Алақан турсаң чапкылап, калкым, акының кайдан аптыгат? Сүрөсөң колду чапкылап, балаң сүрдүгүп кайдан аптыгат? Эң алыстан келген кыз менен бүгүн айтышайынчы бак сынап. Жүрөгүң аппак мейман кыз, сенин жүзүңдөн талай каткырат. Жароокер Нурзат келет деп мен элге жар салдым бир ай чапкылап. Эң алып калсаң кандай болот деп сенин апам да балким жактырат. Ой, алып кал келген кызды деп арттан агаларым шаштырат. Эң ошенткеним оң окшойт, мен ойлонуп көрсөм жакшылап. Келин болчу кыз бекен, ата кеңеш берсеңиз жакшыраак. Турнадай мойнуң кой коюп, ай, турушуң карамой тоюп, чиркин турпатың, ой, жандың азгырат. Көзүмдүн албай тиктесем да, көркөмүң жанды мас кылат. Жылытып, ай, кетчи чекемди, ай, бүгүн жыргалга батсын, эй, жаш кура. Самайың желге желпинет, ан сайын санадан жүрөк кертилет. Секетиң болуп кетейин сен десем, сезимдин, ай, күйсү чертилет. Карагат көзүң мөлтүрөп да, караган жандың өлтүрөт. Чоктой бир кызыл эрдиңен кантет, чоп этким келсе той төртүрөт. Бирок бир бетиң өпсөм, бир бетиң мага таарынчудай мелтиреп. Суу куйбаң, ай, көңүл отуна, суктанып койсом жөнчү деп. Кылыгы таштың эритип, кымбаттуу Айнур эжеңиз Нурзат кыз болгон чыгар сенчилеп. Жалындап казак кыз үчүн жарыгым Элмир агайым да жаш болгон чыгар менчилеп. Жан дезген аруу сезимди мен да жашыраң албайм элчилеп. Күндөрүм, ай, айгаң алмашып, ай, гүлөнүп. өлтүрөт. Балынан ай соруп калалың ай, болбосо бат эле жаштык эй мертине. Жарқыраған қала көрдім, қалада кеш өткізген бала көрдім. Құтманжан құтты болсын деп айтайын, махаббаты арта берсін саған елдің. Алайық алдыменен амандасып, содан соң шапқың келсе шаба бергің. Аман ба жаны жақын қандастарым, қыспағын қыстырмайтын бар әлемнің. Алатаудың ар жағынан арнайылап, қоржынға жырдан белек сала келдім. Ақ қалпақ батыр қырғыз туғандарға қазақтың ақ сәлемін ала келдім. Бәрекелді, Вали. Қырғызды қазақпенен егіз көрем, ақылы екі елдің де теңіз дерем. Мойынымды тырнаға теңегенмен, жақсы ғой жақсылықтан қол үзбеген. Тырна емес мен қазақтың аққу едім, жолыққандай боп тұрмын өгізбенен. Дөңкиіп ал өзінде мойында жоқ, дөкейдің баласындай доңыз жеген. Шоқтай деп ерініме шүйліктің ғой, керегім табылды деп мен іздеген. Екі беттен төрт рет сүйемін деп, айтқаныңды алайын негізге мен. Салт сақтаған қазақтың ұл қызымыз, ұл қыздарын дәретсіз емізбеген. Сол қазақтың сәлемін ап жеткенем, ықыласын білдіріп лебізбенен. Бәленбай шақырымнан келіп тұрмын, бабаларым сап кеткен көнізбенен. Қысқасы сонша жерден келгенім жоқ, өбішем деп сақ оқшоғын семізбенен. Қырғызым қазақпенен сыңарсыңдар, шетіңнен шыңға біткен шынарсыңдар. Нұрзатты алып қалам деп отырған, Құтманға бір қошемет қыларсыңдар. Сіздерге Алатауды асып келген, бізге де алақанды ұрарсыңдар. Мейман қызды алып қалам деп отыр ғой, назарды енді маған бұрарсыңдар. Бір кезде Назарбаев қызын берген, сенбесеңдер Ақаевтан сұрарсыңдар. Майрадай апамды да алғансыңдар, оны да ұмытпаған шығарсыңдар. Ел аманда Айнұрдың қызын сұрап, деп еді бойымдағы тұмарсыңдар. Енді маған аңсарың ауып отыр, менен соң тағы кімді сұрарсыңдар? Осы арада жауабын өзің айтшы, Ойлу болсаң, оюмду угарсың дәл. Айналайын кыргызым, казактардан алууга неге сонша кумарсыңдар? Атын айтып эледи, эң оор тийбейт мага карагын, олтурат мында карагын, сен ойлосоң болоң энеми. Эң өркөчү тоодой нарыңды калкым өгүзгө бул кыз теңеди. Ой, эчелең албайм көңүлгө, бул эркелеп жатат себеби. Таасынын ойдун чабыттабанда тарыхка карай келели. Кыргыз казак эгиз эл да кыйналса тийген көмөгү. Бир жайытты конуштап биз бир болгон элбиз өрөөнү. Ой, бириксек айырмабыз жок, минтип бир болгон элбиз өнөрү. Мен көмөчүн жапкан кыргыздын да көп көргөн казак жеңени. Көңүлүн тапкан казактын да көп көргөн кыргыз энени. Кыз сурап барсак казакаң азыр кыйылбай кызын береби. Казактар келсе кыз сурап таң анык ко кыргыз берери. Эң экел ажырабасын деп билген ада аталарыбыз байыркың, алар адамдын экен тереңи. Мээримди төкчү сулууга Нурзат мен деле жандын чебери. Экелге достук тартуулап келер, чишип жүрө берели. Кутманга тийсең бийиктейт дагы кудалык сыйдын бедели. Же кыргызга тийбейсиң эмиң, эмне кытайга тийгиң келеби? Ниетиңдин ай бурбай кыргызга, же айтчы негирге тийгиң эй келеби? Кыймылдап кетсең эриниң, мен кыламык кардай эридим. Ой, ачыла калсаң эриниң, чиркин алгачкы кардай эридим. Эң ак карда жаткан кундуздай карачың айдалың жапкан өрүмүң. Бир жума калчы мен менен, мейли болбосоң деле шеригим. Көрсөтүп жети дубанды сага көргөзөм пейлин элимин. Биринчи балдай эрниңе салайын, алып барып Баткендин кызыл өрүгүн. Ой, андан соң Ошко келебиз, даң ачык жол берсе теңирим. Сулайман тоого чыкканда сенин сумсайбай эргийт көңүлүң. Анан Жалал-Абад жака келгенде жаңгагын чагып бергенде сенин жашара түшөт өмүрүң. Эң анан Таласты көздөй ашабыз, Таласта Манас Чыңгыздай да тайманбас эрдин шеримиң. Сен таң калып карап өтөсүң, тактайдын бели майышкан, Талаадай камыр жайышканда таластыктардын келинин. Эң андан соң Чүйгө келебиз, ай, барысын кел деп чакырган, ай, барысын бирдей батырган. Сен көрөсүң Чүйдүн пейилин. Калкым, анан көргөзсөм көлдү, байкасын бул кыз, көлүмө жүзүн чайкасын. Ой, карабатка каң оронтуп, мунун кактайын күнгөң аркасын. Көлүмдөй жерди таппайсың, Нурзат, көрсөң да жердин канчасын. Эң андан соң Нарындын суусун бойлотуп, аламышы касканын сага аралатайын арчасын. Чар жайлооң ашып көргөзөм сага Чатыр көл, Аксай арпасын. Соң көлдүн чыксак кырына, сен сонуркап жыргап кайтасың. Эң ошол Кудайым берген бейиштен сенин кумарың кантип таркасын? Ай, кыдырып барың келген соң, ай, кыргыздын пейлин көргөн соң, ай, бол демиң, ай, кеткин десем да, жок, кетпейм тием деп өзүңө айтасың. Кутманжан, әзіліңіз мұңлы неткен, ырыңды айтып жатсың шын жүректен. Жасартатын жаңғақ болса анаңа бер, сол кісі ғой жасыңнан бұлбұл еткен. Аялап әппақ сүтін аузыңа сап, мәпелеп дүйім жұртқа дүлдүл еткен. Кет десем де кетпейсің деп қоясың, жырларыңды отыр ем құнды деп мен. Сол сөзіңе тоқталып жауап берсек, дұрыс қой адам құсап тірлік еткен. Ақылы сау арудың бірімін ғой, кет дегенде кетпейтін жынды деп пең, ай. Серік болсақ, Жалалабад ос жаққа желіп барсақ, содан кейін Чүйменен Таласты айттың, Манас туған өлке деп төгіп моншақ. Нарынның арчаларын аралатып, дейсің бе ен далада елік болсақ? Ыстық көлдің жағасын жағалатып, арманымыз жоқ дейсің шөгіп талсақ. Бұл қаланың бәріне барар едім, оған бола қалмайды ғой көлік шаршап. Мен бірақ Баткен жаққа бара алмаймын, өйткені тәжік қырғыз болып талшақ. Қазақстаннан бір келгенде ұят шығар, сен айтқан Баткендегі өрік таңсап. Бір қырғыз бен бір қазақ қол ұстасып, тәжіктердің қолынан өліп қалсақ, ай. Құтман, сен күндейсің бе, айдайсың ба, жымыңдаған жұлдыздай жайнайсың ба? Қайдағы негр менен қытайды айтып, қара судай бұрқылдап қайнайсың ба? Африканың адамына теліп қойып, сонда қалай бағымды байлайсың ба? Қысық көзді Атайга тиесиң деп сахнада сандуғаштай сайрайсың ба? Сен айтқандай шынымен тиіп алсам, аяғы ұласпай ма айғай шуға? Қырғыз бенен қазақты білесің ғой, екі елдің жақтырмайды қай қайсында. Жақыныңды жат елге қиып беріп, мөп мөлдір тұнығымды лайлайсың ба? Әпіжеңді концертіңе шақырып ап, ойпырмай, осылай да ойнайсың ба? Бәрін айт та, бірін айт, айналайын, осымен қылжақтауды қоймайсың ба? Мына сендей семізге тимеген қыз негрге тиеді деп ойлайсың ба? Уай! Апаңа бер деп жаңғақты бұл арунун оюң ак болор. Эң эл үчүн менин өстүрдү эменем, жемишим татарчак болор. Эң энегең айтсак жарашат, себегейсиз мактоолор. Жегизбей алгач энеме менин жегеним желим таш болор. Жарыгым ай, асыл энеме, жаңгакты мындай кое тур, Нурзат, жанымды берсем эй, аз бол. Анаң кылат деп тажик кылмышты, сенин кыядан оюң жылмышты. Анда коркпой угуп тур, мен айтайын бир аз чындыкты. Көп элең айтпай сөз менен, көрүп кел барып көз менен, баткен үстүңө жабат кундузду. Эң алыстан келген мейманга алар алып берген эл го жылдызды. Эң алар дүйүм тамак аш менен, баткеним дүйнөнүн көнүм бургузду. Эй, алар үзүлгөнүн уладың, азыр ураганын тургузду. Эң өлкөнүн чеби болгун деп таң өстүрүп жата тул кызды. Баткендей баатыр эл турса да, басын таң алат ким бизди? Эң ордого келген ханыбыз орою бузук турмуштуң азыр оңдойм деп күн түн тырмышты. Эң ошол башчыбыз кылса буйрукту, сен айткан бапештер түйөт куйрукту. Коркпостон ай баргын Баткенге, ай коргогон эрлер кыргызды, сендей кор кылмак белең эй бир кыз? Казагымда Токтогул менен Жамбылдай ээрчишип айткан газалын жеңил Мирбек менен Балгындай. Сен да тоо жүрөк казак кызысың, Нурзат, токтолбой төккөн жамгырдай. Элиме болуп ыраазың, эмиң элиңе кайткын кайгырбай. Бир болуп эсен жүрөлү дайым, бир туугандыктан айрылбай. Эң ырыстуу казак кызысың, сен ырларды төккөн калбырлай. Эки элгең ай ортого акын болай, элибиз сүйгөн ай нурдай, жеңел Мирбек. Сүйгөн, эй, Айнур. Асатып өлең деген балтымадан Құтманжан қуануда халқың оған. Алладан кейін саған өмір берген атаң мен апаң сенің алтын адам. Қонақ қызды дұшпанға қор қылмайтын әрбір қырғыз болсыншы әр күн аман. Мен Айнұрың болғанда сен Элмир боп, баса бер алға тағы алты қадам. Балғынбек ағам құсап әзілдесіп, шал болғанша жүре бер қалтыраған. Екеуміз солар құқсап тату болып, берейік екі елдің салтын әмән. Элмирбек байкеміздің жас құлыны 5 жылда бесті болсын арқыраған. Жылына концерт беріп дәл осындай, ырына ел қалмасын балқымаған. Түгелбай Қазақовтай тұлға болып, тіпті биік болсыншы парқың одан. Мен саған жұлдыз әпер дегенім жоқ, және де жоқ едім ғой бал сұраған. Баткеннің өрігінен дайындалған, жетеді бір варенье банкі маған. Осымен қошаман бол, Құтман інім, бұл кешің қатты ұнады жалпы маған. Сөз соңында өзіңе тілейтінім, жырыңа тәнті болып жарты қалам. Жаратқан жұлдызыңды жарық қылып, қырғыздың жұлдызы бол жарқыраған. Баракелді, баракелді. Бір банка варенье сұрағаның, аны қайдан табам деп убарамын. Төрүмө сени сыйлап чыгарамын, төшөгүн салып бербей мулаганын. Важный сендей сулуу келип калгандан соң варенье бергенден уяламын. Улуу элдин комузун сыйлайынчы, ушул болсун достукту улаган. Баракелди. Өз атаң Орман хан мен Бәйтік бабаң екі елдің татулығын айшықтаған. Қазақтан домбыра ұстап келіп едім, қырғыздан қомыз ұстап қайтып барам. Ер Манастың еліне мың рахмет. Сіздер ғой бұл жақтағы байқұтты адам. Қырғыздың бүгін қылған жомарттығын мен ертең бар қазаққа айтып барам. Баракелди, баракелди, бар бол. Эми азыр, рахмат.